Кабинет турбайбы? Не бул? Бул жагын айтып бере берсең. Жумурткалардан бери боореки канаттуулардын жумурткалары, ар бир жумурткалар сабакка колдонсо болот, уяларын колдонсо болот, кандай эмеде жашай, эмне деген. Анан мына ушунун ичинен бул төөгүчтүн жумурткасы. Келгиле, кызым. Келгиле. Мына төөгүчтүн жумурткасы. Бул Африкада төөгүчтүн жумурткасы 1 кил, 1 кил 200 грамм болот. Жапайы жүргөн. Бул болсо биздин Чүйдө багылып аткан төөгүчтүн жумурткасы экен. Бул 1 килге жетпейт, 900 бирдеме эле грамм. Анан эми ушул жумуртка 20 киши кенен тоет. Азыр муну жанагы алып атпайбы, ошон үчүн бул кыйбат. Доллар менен соода болуп кетти. Азыр бүгүн кандай экенин билбейм, жаңы келгенде доллар менен болчу. Анан эми ушул жумуртканы алып келдим, бияка койдум, анткени керек бул жерде. Эми бери карап туруңуздар, жанагы Африкада жергиликтүү токойлордо, алачыкта жашаган кишилер бар го, ошолор муну буюм катары колдонот экен. Мына калыңдыгын карап тур. Калың бекен? Бою 1 метрден түшсө сынбайт. Значит, муну жергиликтүү эл мындай капкак кылып кесип, анан коюп, түп жасап, анан идиш кылып пайдаланганда. Анан бул төөгүч эми балдарга, моундайларга, бизде эми төгүштү билбейт, балдарга айтып берсең, көрсөтсөң, көзү менен көрөт, угат, жакшы болот, Ооба. Туурабы? Бала кубанын өзү чегеби же киши жардам береби? Кайсыга? А бул өзү чегилет эметкенде. Жукарат да, тиги басканда, бала эмнеткенде эме болот, анан эметкен жагылат. Ар бир нерсенин эмеси. Кызым, Бул барбы? сен канчанчы окуйсуң? Скелет турбайбы? Азыр окуй элек экенсиң. Мына боореки канаттуунун скелети. Эмнеге окшош? Динозаврга окшош. Көрдүңбү? Динозаврдын өзү. Значит, биологияда биз канаттууларды байыркы сойлоп жүрүүчүдөн келип чыккан дейбиз. Ошон үчүн бул канаттуунун ошого мисал скелети. Мына скелет динозавр. Значит, байыркы сойлоп жүрүүдөн келип чыккан. Көрдүңбү? Мына. Анан только канаттуулар баягы кичине болуп калган, канаттары жакшы өрчүгөн, анан учуп калган. Бул эме экен, биздин эмеде. Илбирс. Так, илбирс. Багира деген илбирс. Ушул илбирсти чоң эмгек менен алып келдим да, балам. Бербейт. Ооба, кыйын. Күчкө салып алып келгенден кийин чоңдору бирин бири кекетиптир, эмнеге, каяка кетти деп. О, жана жараканаттын скелети ушундай Анан экен, мен семинар кылып, ушул жерде атайын ушуга жасап бөлмө кылып. Анан тиги тоодон таштарды алып келип коюп, анан бир коюнду союп, анан бойжең лента коюп, анан келген конокторго ачтырдым. Анан телевидениядан да келди, радиодон да келди, газетадан да келди. Аларга чыкты, анан сонун экспонат болуп калып калды. Бул көк куш деген мүмкүн да. Мына бүт Кулалы. куштардын түрү. Жага алмай деген жапан куш, Жараташка барып конгон жок деген ырды билесиңерби? Биз бала кезекте ку кулалы, куйругуңду жулалы деп эле тоокторду сактап калчубуз. Көрсө кулалы тооктун балапандарын жеп кетчү экен да. Жылан демесин, жолун касым деп жылан жолун. Бер кызым. Мына моягың. Жылан турбайбы? Башыма. А бул мындай, анан секирип. Бүркүткөн томолгосу менен. Мына. Тээк турбайбы. Сонундарды көр. А, машалла. Биз ушуга кызыгып атабыз. Жалгыз көздүү, тумшугу жок, мурду жок кулун, көп мүйүз. Карап атсаң. Бир дене. Могу козулар, эки төрт буту барбы? Сиамский эгиздер деп коет. Могу эмне экен, могу эмне деп коет, эме? Улак. Улак ушундай туулган да. Тетиги кулун көрдүңүзбү? Аркы ооз, мурун жок. Ушундай болгон кулун бекен? Жок бекен, жок. Талаага өлүп калыптыр, бирөөнүкү экен, көрүп калып, башын кесип келип. Кара козу дейт го. Сабактарга эмне керек да. Могу ушундай мүйүз да болгон. Мына көп мүйүздүү. Биз айтабыз да, жанакы бир далилдер менен, мисалы, койлор көп мүйүздүү койдон келип Могу балта жутар деген эмеби? Мисал, иә. Бул балта жутарбы? Бул балта жутар. Мунусучу? Бул да балта жутар. Балта жутар өзү, бул балта жутар көк жору бул. А тияктагылар ак кажыр, тас жору, анан журтчу жору деген жорулар да. Анан мындай, балам, бизде канаттууларда сакал, мурут болобу, болбойбу? Болбойт, э. Бир гана канаттууда сакал, мурут бар. Бул ушул балта жутар. Мына сакалы, мына мурут, сакалы, мурут. Бир канаттууда сакал, мурут бар. Бул топоз, мамалак. Ушундай болуп туулуп калган. Туулуп калган да. Өткөндө бир топоз туулуптур. Жанагы Кайырбек барып туруп, тиги алып туруп, кесип, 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 ит кылыптыр атаң. Ал туулбайт да. Могу жана эме да. Энеси өлөт да. А энеси өлүптүр, Мусо да жараксыз болуптур. Антпей эле энеси союп туруп эле, Мусону алып келип бергенде, эки могундай сегиз тетиги бир баштуудай сонун болмок да. Бул түлкүнүн баары почти эле туулган. Мына жанагы чычкан могу да. Ошондо эле калып кетип. Ушул? Жакшы болот. Иә. Апам кастрюляны.